Атамбаев элди коркутууга өттүбү? Экс-президенттин өңү менен түшүндөгүлөрдү алмаштырып сүйлөй берген учурларына көнүп деле калдык. Ал тышкы карыздар боюнча жасаган билдирүүсүнүн бир жеринде куралдуу чыр чатак чыгарууга чагым жаратыш үчүн Кыргызстандын аймагына аскер күчтөрүн киргизишкенин эске сала кетким келет десе, экинчи жеринде президенттердин бири кошуна мамлекеттерге Кыргызстанды үчкө бөлүп салууну сунуштаганын да эч качан унутпайлык деп жүрөт. Кыргызстандын аймагына кайсы мамлекет чыр чатак чыгаруу максатында аскерлерин киргизди эле? Президенттердин бири качан Кыргызстанды үчкө бөлүп, үч мамлекетке кошуп салууну качан сунуштаган? Андай болгон эмес, бирок Аша аларды элдин баарына белгилүү айныксыз фактылар катарында айтып жатат. Мындан улам көзгө синдромдон улам Ашанын оюнда дагы өзгөрүүлөр пайда боло баштаганбы деген күдүктөр жаралууда. Же кыз бозуса дегендей болуп, кылгылыктын баарын кылып салып, анан бизди коркутуу үчүн атайылап жалгандарды айтып жатышы да мүмкүнбү? Эмнеси болсо да айткандарынын кесепеттери мурдагыдай элге эмес, Ашанын өз башына гана тийсе экен. Кыргыз бийлигиндеги чалдар качан кетет? Кыргыз бийлигиндеги чалдар боюнча эл арасында түрдүү пикирлер айтылып келет. Көбү жашы өткөн соң кызматты жаштарга тапшырып, пенсиясын алып жашай беришсе деген ойдо. 65 жаштагы Токон Мамутовдун акыйкатчылыкка умтулуп жатышы коомдо мындай пикирди күчөттү. Ал эмне үчүн акыйкатчы болгусу келет? Окуусунан ойгоно калып, керебеттин кырына башын уруп алып эле өлкөнүн башкы укук коргоочусу болгусу келе калган жок да, деп жазган Фейсбуктун колдонуучусу Сатин Айдар. КСДП партиясы тарабынан акыйкатчылыкка сунушталып жаткан Токон Мамутов 18 декабрда 65 жашка чыгат. Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы жөнүндө мыйзам боюнча акыйкатчы болуп 65 жашка чейинки жарандар иштей алат. Эгерде мыйзам так аткарылса, Токон Мамутов акыйкатчылыкка шайланган күндө деле дагы 3 айдан кийин кызматын тапшырышы керек болот. Атамбаевден кутулганына сүйүнгөн Чудинов көзүнөн жаш агызып. 31 августта эгемендүүлүктү майрамдаганда өлкө башыбыз көпчүлүк саясатчыларды борборду баянга топтоду беле. Анда парламенттин мурунку төрагасы, экс премьерлер, экс министр, экс депутаттар отурган. Президенттин бул кадамы өзгөчө Игорь Чудиновго аябай жагып тура. Карганбек Самаковдун иши менен сот жообуна тартылып, депутаттык мандатынан ажыратылгандан бери Чудинов да элге аралашпай калганда, майрамдык кечеге чакырылып, экс премьерлердин катарына отурганына жетине албай, мени Атамбаевдин тушунда канча куугунтуктар деле соттогондон кийин болду, эми элге деле аралаштырбаса керек. Булар бийликте турганда ушундай күн менен бул дүйнөдөн өтүп кете берет окшойбуз деп ойлогом. Азыркы бийлик баарын чакырып, орду ордуларына олтургузуп жатат. Ынтымак деген ушул, деп көзүнөн жаш агызып жиберип тура. Атамбаевдин кутулганына сүйүнсө керек. Турганбаев максатына жетпей убара тартууда. Мурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаев үйүндө бош жаткандан жатадыбы, же мамлекеттик жогорку кызматтын даамын татып калган жаны тынч ала албай кыйналып жатабы? Айтор көптөн бери эле улам бир кызматты көздөп бийликке киши салып, максатына жетпей убара тартып келе жатат. Алса кайрадан ички иштер министрлигине жетекчи болгусу келди, тилегине жетпеди. Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматына барууга белсенип, дагы максаты ишке ашпай өксөдү. Нарынга губернаторлукка баргысы келип жатканы айтылды. Эми Жалал абадка губернаторлук кызматты сурап жатыптыр. Сыягы Нарынга Аскаров кетип жатканын угуп, ротация кылып мени Жалал абадка алып барса деген үмүтү бар окшойт. Облус жетекчиси Кыянбек Сатыбалдиевдин ордуна кызыгып жатканына караганда, ал жактагы трассаны көзөмөлгө алгысы келип жаткандай. Бакирдин Субанбеков интриганы коюп, гимнди жаттап албайбы? Эгемендүүлүктү алгандан Кыргызстанды талаптоноп, алмак салмак башкарган жүздө үй бүлөнүн бири Бакирдин Субанбеков экенин элдин баары билет. Ит бекер менчиктештирген мүлктөрдүн аркасы менен ченебеген байлык топтогон оюндор канча жылдан бери ат үстүнөн түшпөй, элдин жонунан кайыш тилеп келет. Өкүнүчтүүсү, жакындан бери булар кайрадан жанданып, шайлоолордо буттоскон инилерине кара пиар уюштуруп, көр каза баштаганы айтылууда. Булар эмне? Чүй боорунда өздөрүнөн башкан адам ордуна көрүшпөйбү? Өзүңдү эр ойлосоң башканы шер ойло дейт. Эгер билегине гана ишенип, билимден куржалап калган эрендер ээси бардай этегин жыйбай адыраңдай берсе, жакында төшү түктүүгө жолугат. Жумшак айтканда, Бакирдин бирөөнүн көчүгүнө суу куйган интриганы жөн коюп, андан көрө кимди жаттап алсын? Сарпашев кызматка чакырылдыбы?
Бир кезде бийликте отуруп жылдызы жанып турган Кайырбек Сарпашевдин жылдызы өчкөнүнө көп болду. Негедир дымы чыкпай калган эле? Бизге жеткен маалыматтарга караганда бийлик тараптан кызматка чакырылыптыр вице-премьерлике. Бирок Сарпашев баш тартыптыр. Экөө кырылып жатса менде эмне бар? Экөө элдешкенде барам дептир. Мына ошентип учурда Кайырбекке окшоп ыңгайын күтүп отургандар да бар. Бул бийликтин Сарпашевге көнүп түшүп калганына караганда абалы оорго.